Саламатсыздар, урматтуу мугалимдер. Бүгүнкү сабагыбыз iBilim сайтынан даяр презентацияларды кантип алабыз? Ал үчүн биз Google сервисине iBilim деп жазабыз. iBilim деп жазып издесек, бизге мына iBilim деп чыгат. Бул жерде урматтуу колдонуучулар эмне тиркемени окуп туруп, ОК деп басып алсаңыздар, бул жерде главная, башкы бет, бул жердеги биздин сабактар, бул жерде оюндарды ойносок болот. Бул жерге кирсеңиздер, мугалимдерге, ата-энелерге деген турат. Мугалимдерге дегенди басып алабыз дагы. Бизде бул жерде төмөнүрөккө түшсөк, тесттин үлгүлөрү деген бар. Ушул жерден биз өзүбүзгө каалаган тесттин үлгүсүн, презентациясын тандап алсак болот. Бул жерде биз ушуну эки жолу басуу менен компьютерге сактап алабыз. Компьютерден өзүнүн үлгүнү ачып туруп, тесттин аталышын жазабыз, суроону жазып, туура эмес жоопту жана бир туура жоопту атайын көздөргө жазабыз. Суроолорго 10 слайд берилет. Андан көбөйтүп жазайтып алсак да болот. Мен мисалы үчүн мына ал тестти тандайм слайдды. Ушул жерде бассак, бизде мына жерге төмөн жака бизге көчтү. Бул жерде мынтип ачып алабыз. Эки жол бассак биздин слайдыбыз ачылат. Мынакей. Биздин слайдыбыз мына жерде ачылды. Ачылганда биз азыр басып өзгөртөлсөк өзгөртпөйт. Анын үчүн биз мына үстүндө защищённый просмотр, разрешить редактирование деген бар. Мына разрешить редактированияны басып алабыз. Биз оңдоп түзөөгө уруксат алабыз. Уруксат алып туруп, мына жерде биз темабызды коюлабыз. Видите сюда название презентации деп. Мына жерде темабызды жазып алабыз. Математика деп жазайлы. Математика 3-чү класс. Эми экинчи тестке өтөбүз. Бул жерде суроо беребиз. Сурообузга мисалы үчүн 3-чү класска 9 көбөйтүү 7 дейли. Мына жерде 9 жерде 7биз канча? 63, а? Мына жерге туура жооп жазасыз. Правильный ответ дегенге. 63. Ал эми мына жерге туура эмес жоопторду жазасыздар. Элүү жети, 81. Кийинки слайдыбызга дагы ушундай кылып туруп, мына жака тестибизди жазабыз. 9 кошуу 6 дейм. Бул жерде мына жерге туура жооп жазабыз. Туура эмес жооп жазабыз. 12. Туура жооп 9 6 кошсок 15. Мына жерге туура эмес жоопту жазабыз. 13. Ушундай кылып туруп, бардык туура жоопторду жазып кетсек болот. Бизге мына жерде 10 слайд берилет. 10 11 12 чейин слайд берилди. Мына жерде молодец деп турат аягында. Биз дагы бир суроолорду кошкубуз келсе, мына слайд калып келебиз дагы, 11-чи слайд калып келип туруп, мышканын оң жагын басабыз. Дублировать слайд деп дегенди бассак, бизге дагы слайдтар кошулуп кетет, кошумча слайдтар. Эгерде жок, мен мындан аз айтышым керек десеңиздер, анда ушул жерде эле мышканын оң жагын басып туруп, удалить слайд десек, биздин мына слайдтарыбыз азайып атат. Удалить слайд. Мышканын оң жагын басып туруп, удалить слайд десек, мына биздин слайдтарыбыз азайды. Кааласаңыздар көбөйтүп алсаңыздар болот, кааласаңыздар азайтып алсаңыздар болот. Ушундай кылып даяр окуучуларга iBilim сайтынан тесттерди түзүп алсаңыздар болот. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.